Салмас Бурмат Көрерман, биз кезектеу берүүбүздү баштадык. Бул чыгарышта барыңыздарга белгилүү болгон Ош областына караштуу Алай районунда жайгашкан жаңы аталышы менен аталган Тилектеш айыл аймагына кадам таштадык. Дал ушул Тилектеш айыл аймагындагы Жошолу айылында жайгашкан Тагырагы Миязды айылы. Бул жаш спортчуларды колдоо максатында бүгүнкү күндөгү Париж Олимпиадасында багындырган бизнес спорттун ар кайсы түрүндөгү мыкты инсандардын артынан өсүп келе жаткан спортчуларга өзгөчө дем, өзгөчө күч багыштаган жаңы спорт аянтчасы, спорт залы. Бул жерде ар кайсы спорттун түрлөрүнүн машыгууга айыл жаштары үчүн жакшы шарт түзүлүп жатат. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай заманбап жана эң жогорку сапаттагы машыгуу шаймандары толугу менен камсыздалды. Ачуу алдында турат. Жакынкы бир канча күндөн кийин дал ушул жерден биз мыкты спорттун чеберлерин же болбосо келечектеги олимпиада ээлерин машыгып жатканына күбө болобуз. Келиңиздер, анда биз бул берүүбүздө өзүңүздөр баамдагандай дал ушул Тилектеш айыл аймагында бундан сырткары да кандай жакшы самалыктар курулуп жаткан мектеп, бала бакча, жол, түнкү жарыктандыруу айта берсек жакшы жышан көп. Бул албетте биздин элдин, калктын жаркын келечеги өсүп бара жаткан жаш муунга түзүлүп жаткан шарттар. Биз менен бирге болуңуздар, биз кезектеги берүүбүздү баштадык. Кызматыңыздар менен Кымбатбек Абдисамат уулу. Жалпы биздин быйылкы 2024 жылы ушул ат ердин алкагында Корул айыл өкмөтү менен Жошолу айыл өкмөтү экөө биригип Тилектеш айыл өкмөтү болуп калдык. Бул жерде жалпы элдин саны 14157, кожолуктун саны 3000 жакын. Андан кийин ушул жалпы бизде соц объектилер 10 мектеп бар, 5 детсадыбыз бар, 7 ГСВ бар, 1 элдик театр, 2 клуб бар. Ошондой эле 5 китепканабыз бар. Андан кийин ошол эл жалпы ошол элдин жалпы ошол өзүнүн киреше бөлүгү ушул жалпы мал чарбачылыгы менен тиргелип кылышат. Биздин ошол Корул айылы менен ушул Жошолу айылында көбүнчө ушул тоолу аймакка киребиз. Ошондуктан бизде азырынча көпчүлүк ушул мал менен тиргелип кылышат элдерчи. Быйылкы жылы ошол Бекташев орто мектебинде быйылкы эле жылы ошол жалпы капиталдык ремонту 32 миллион сомго жасалды. Бүгүнкү күндө Кудай кааласа бир гана ушул мектептин алдындагы плиталары гана калды. Калган бүт ошол мектептин ичиндеги айнек терезелери, эшиктери, потолоктору, үстүндөгү крышалары бүт, сырткы декор жасалгалар бүт, баардыгы бүтүп окуучулар ушул 1-2 сентябрда окууга киришип мектеп ишке берилди. Андан кийин мынабул биздин Жошолу айылындагы ушул Кара Токту деп коебуз, айылыбыз бар. Ушул жерде атайын ушул Аристин Касаминг программасы менен 8,5 миллион сомго мектептин курулуш иштери бүтүп жакындап калды. Кудай кааласа фундаменти, кышы, үстү жабылып, ички ремонттор шубактары бүттү. Калган ушул мектептин жасалгалары иштери жүрүп жатат. 150 орунду бүгүн быйылкы жылдын эсебин ушул сентябрдын эң акыркы чылууларына бүтүп калат. Кудай кааласа быйылкы эле жылы башталды, июль айында башталды. Быйыл ушул октябрь айында баштап Кудай кааласа ал мектепти иштегенге беребиз, ишке беребиз. Азыр ушул Корул айылында демөөрчүлөрдүн эсебинен 2 спорт зал салынып атат. Бири ушул Тайчабаров мектебинин алдында. Ал үстү жабылып, ички шубак ремонттору бүтүп, Кудай кааласа быйылкы жылдын эсебинде ишке беребиз. Ал эми ушул Тогуз Булак айылында дагы бир спорт зал салынып атат, ал да демөөрчүнүн эсебинен. Экөө тең 20 миллион сомго, 20 миллион 40 миллион сомго 2 спорт зал салынды. Булар демөөрчүлөрдүн эсебинен. Экөө тең быйыл Кудай кааласа күз айларынын аягында бүт ремонттору бүтүп ишке беребиз. Ошол спорт залдын багыты көбүнчө волейбол оюнун ойноо боюнча. Бизде ошол айылдарда ушул балдар аябагандай топко, волейбол оюнуна кызыгышат. Ошондуктан бир 2 демөөрчүбүз, Самар Өскөн деген жигиттерибиз, экөө тең ушул 1 жаштагы жигиттер, ошо элдин ушул топ менен ойногондо ар жактан спорт зал издебес үчүн экөө 2 айылга аябагандай чоң заманбап спорт залдарды салып берип атат, көбүнчө волейбол оюнунун түрлөрүн ойноо боюнча. Бул ошол Миязды айылындагы Барсовский залыбыз атайын бир элдин демөөрчүлүгү менен атайын бир Мирлан деген жакшы жигитибиз бар, ат спортсмен. Ошол жигитибиздин ошол демөөрчүндөй ошол жигитибиз атайын баштап демөөрчүлөрдү топтоп буга чейин ошол
залдын фундаментин кышын уруп бизге ушул Бердубай Премьер-лигадагы ушул жардам берип бир. Ошол жардам беришип ошол кышы менен үстүн жаап гана коюшкан. Быйылкы жылы ушул биз айыл өкмөт катар ушул Алай районунун өнүктүрүү фондуна калган ички ремонтторун жазып 1,200,000 Анын азыркы ремонттору бүтүү алдында турат, Кудай кааласа. Анан айыл өкмөттүн өзүбүздүн өздүк салымыбыз 200,000 Кудай кааласа ушул айдын аягында бул Барсовский залды ачып элге ишке беребиз, Кудай кааласа. Дагы ошол демөөрчүлөрдүн эсебинен маттар, тренировочный бир имеректер сатып алынып келип атат. Кудай кааласа жакын арада аны ачып ишке беребиз. Бул жерде айылдын жаштарынын талабы чоң. Жаштардын талабы менен курулуп башталган. Будан 3 жыл мурун элдик салым менен ушул жерде жаштагы талаа түстөгү жүргөн балдар спонсорлор аркылуу башталган. Бүгүнкү күнү мына буюрса бүткөн атат. Бул жерде спорттун грекарим болот, боевой самбо болот, кыргыз күрөшү болот. Анан бокс да болот буюрса. 4-5 спорттун түрү болот. Ушул жерден чемпиондор чыксын деген максатта куруп атабыз. Буга чейин ушул бизден мурунку Искежин Орозбаев жеңиш деген агабыз болгон бул жерге. Бул дагы ошого чейин бир 3-4 көпүрө куруптур. Аюу Тапан, Кердегей, Миязды деген айылдарга. Бул жак жанында жаңы турмуш. Биз дагы быйыл ушул Миязды айылында эң ушул элдин ушул мал чарбачылыгы суудан өткөнгө чындыгында суу бузулу ошо кыйын жыл туудурат экен жаз күз айларында. Ошого биз дагы быйыл демөөрчүлөрдүн эсебинен 1,5 млн сомго Миязды айылына көпүрө салып элге ишке бердик. Эл быйылкы жылы ошол өзүнүн малын өткөрүп, чөп чарларын, эгин тегиндерин бүт ошол көпүрө аркылуу Миязды айылы жыйнап алышты. Ошо менен бирге эле ошол Ош областтык өнүктүрүү фондунан коммунизм айылына 1,200,000 сомдук көпүрөгө проектисин өткөрдүк. Жакын арада башталганып турат. Биздин айыл өкмөттө ошол МЧС тарабынан областка ушул мониторинг жүргүзүп келип СПЛМ деген проектилерибиз бар. Быйылкы жылы биз Корул айылында 350 габион басылды. Ал эми ушул Жошол айылында 250 габион басылып, быйылкы жылы ушул сел тосмолорду тосуу максатында ошол иштерди бүтүрдүк. Аларга ушул иштеген адамдардын айлыгы катары ушул дүйнөлүк азыктык программасына дагы да проекти жазып, иштеген адамдарды уун, май менен камсыз кылдык. Ошондой эле быйылкы жылы дагы ушул 5 объектиге СПЛМ-ге проектти өткөрүп келдик. Кудай кааласа, жаз айлары менен ошол иштерибиз башталат. Биз ал боюнча 2024-2025 жылдар ишке ашыра турган, кудай кааласа, мынал Корул айылында 132 млн сомго ушу капиталдык салымдар беренесине кирген мектебибиз азыр котловандары казылып, трамбовкалары бүттү. Жалпысынан 10 млн сомдук иш болду. Ал эми ушул Тайчабаров мектебине дагы азыр ошол жанына ушул демирчинин зал салынып, ал эми ушул 150 орунду мектептин дагы ушул тендерден өтүп, подрядчиге аныкталып, азыр 1 млн сом бөлүнүп берилди. Биз райондук жетекчилик менен да сүйлөштүк. Кудай кааласа, быйыл мектеп сыноско берип буздуруп, ошол жерде котловандар каздырып, быйылкы жумуштарын дагы Кудай кааласа ушул акчаларын бөлдүрүп, көбүрөөк жумуштарын быйылкы жылы жасап койгонго. Себеби 2025 жылдын күз айларында ушул мектептерди ишке берүү максатында. Ошондой эле Бекташев ушу Тогуз Булак айылында 60 орундуу бала бакчада азыр сметалык баалар ушу 54 млн. Жалпы 60 орундуу бала бакча салынган атат. Анын ушул проекти сметалары бүтүп, госэкспертизадан өттү. Кудай кааласа ушул жакын арада ушул дагы ушул тендерге берилине турган болсо, аны ушул жасай турган подрядчиктерибиз аныкталса, аны дагы иштен баштайбыз. Ошондой эле биздин ушул муниципалдык ишканаларыбыз бар. Суу, жайыт, буларды дагы бириктирип өз алдынча ишкана кылып, Беккер чуңкуру, санцированный свалкаларга ушул проектилерибиз бар. Ошолорду жакын арада Кудай кааласа жерлерин аныкталып, бардык ушул Кипроземден МЧСнин мониторингдору чыкты. Кудай кааласа ушу Госком экологиядан уруксат бере турган болсо, экологиядан уруксатты алып туруп, анан кийин ушул мынал кыш келгенге чейинки ошол Беккер чуңкурларын санкционированный свалкаларды Кудай кааласа жасайбыз.